Бирөөсү өлүп кетти, төртөөсү инсульт алды, эки бала ажырашып кетти. Мына азыр эле мына деп баласы звонить этти: «Эже, атам эртең бүрсү күнү узайт го, инсульт, в тяжелом состоянии, сотко айтып коюңуз, келе албайбыз», — деп айтышты. Бул адамдын тагдыры. Ошондой эле ошо группанын башында мен өзүм лидер болуп турдум. Ушул акчаны алып кетейин деп заявление жаздым кой деп. Мынакей заявлениясы, ушул регистрациясы менен ошо Викториядан өзүбүз алып барып бердик. Мынакей, уважаемый адвокат, сизге. Эми ушул эки штамптар өзүнүкү турат. Ошону биз андайды көргөн эмеспиз дейт, алган эмеспиз дейт. Биз башында эле, эң биринчи эле чекчигенде: «Кой, айланайын, эч кимге айтпай туруп эле акчабызды алып кете берели», — деп ушул күнгө чейин алдап келди. Алдаганда дагы күйөөсү менен тааныш болуп, больницага бардым, буту сынып. «Эже, мен машина берем, акчаңызды берем. Эжеке, сиз ушу элдин баарын дүрбөлөң кылып атасыз».